Gün sayın şehrin ar bir yerinde testatın satuvçu aşkanalar, kafeler ayvay koyup baratat. Al jerdeki sanitardık normalardı sizlerge çağıldırıp beребиз. Эже ушинтип колуңузда салып бересизби? Барды клиенттериңизге пурчетке кияма кызым. Ош шаарында коомдук тамактануучу жайлардын саны көп болгону менен сапатына келгенде көңүлү чөктүрөрлүк бир топ жагдайлар бар. Тактап айтканда, көпчүлүгү санитардык нормаларга жооп бербейт. Аны менен катар адамдар көп жүргөн жайларда жол четине кичинекей күркү ачып алып, же болсо кадимке эле столдун үстүнө азыктарды жая салып, сатып жаткандар кадам сайын кездешет. Бир дагы санитардык нормалар сакталбаган бул азыктар адамдардын өмүрүнө, ден соолугуна коркунуч алып келерин айтпасак да маал. Ben de ne olacak ki? Ошол жаап койбойсуздар азыр биз сизди ошол жапканыңызды күтөтөбүз. Ден соолукка кооптуулук жаратканын коомчулук билгени менен мындай жайлардын кардары жок эмес. Ачык асман алдында эле чаң түтүнгө аралашкан азыктарды жеп жаткандар көп. Алардын бири ден соолугунан кооптонуп жатам десе көпчүлүгү капчыга жараша арзан башка айлабыз жок деп билдирет. Зыян тиет? Не тиет? Бул химикаттар бар жок, машиналарды өткөн кеткендердин мээлери чаң бийди. Ошолордун мээлерибиз бизде. Башка мээл жок да, майлабыз жок. Бийге мээл о, бирде слойлор ошол жактан бар тамак жейбиз. Болуп эле келген, эми боло берет да. Мурдат эле болуп жей эле келген. Коктонгондо эмне эми? Элдин чөнтөгүнө чоң ашканаларга кирсем кымбат турабы? А бул элдин чөнтөгүнө бардык нерсе азыр кымбатчылык ошого жарашат эми. Ооба, тамактанам. Канаттандырбайт да. Порядка жок, көрүп отурасың бар жогу. Эми тамакты кайрын жасап келет, эми билбейбиз. Вирус болот да бар үчүн. Tamam aşka düşüyor. Yerden caz gelir, çımın gönül. Noşunda bizim tartım topdu görgündü. Ar biri özünçü eşikler açık durgan negizi. Azar koçurda özünüzdür görüp durgan da ile cevap getip kalıştı. Жол боюнда кас катар тизилген тамак аш сатуучу жайлар боюнча маалымат алуу үчүн Ош шаардык ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборуна бардык. Бирок алардын бирин дагы жумуш ордунан таба алган жокпуз. Телефон аркылуу байланышууга аракет жасаганыбызда бош убактысы жок экендигин айтышты. Санитардык нормалар такыр сакталбаган бул сыяктуу тамак аштар ашказан ооруларын жана уулганууга алып келерин адистер эскертип келет. Бул боюнча тыкыр көзөмөлдөп керектөөчүлөрдүн өмүр кооптуулугун алдын алып, аларга таза азыктарды сунуштоочу санепит көзөмөл ишканасынын кызматкерлери качан ойгонору белгисиз. Алардын мындай чечкинсиздигин айынан канчалаган адамдар ар түрдүү ооруларга чалдыгып жаткандыгын көрүүдөбүз. Тезилтен болуп келген бул көрүнүшкө качан чекит коюлат? Гүлбахар Ахмедова, Омар Рахматалиев, Ош Пирем жаңылыктары.